Kıyınçılık barına Caşık bol Sabır bol Жазғаны бар сенің дағы бағыңа Мен қат жаздым Тағдырың атарың бар Башқа түшет Қиыншылық барына Жашық бол Сабырды бол Жазғаны бар сенің дағы бағыңа Жазғаны бар сенің дағы бағыңа Мекенибизде saat 18. Жайдыр-кыштыр, жайлоо жытту илеби. Баласында барды кою тилеги. Билбей жүрөм кандай заттан бүттү экен. Бизди тууган энелердин жүрөгү. Ар шейшембиде saat 18:00 журналист Асел Кайыпова апалар мектеби берүүсүнө чакырат. Арбаңыздар ардактуу угармандар, кутмандуу кушак кечиңиздер менен ошентип сиздер күткөн, биз да күткөн шейшембинин кечи кирип келди. Угуп жатканыңыз Үй бүлөлүк Оки радиосу, назарыңыздарда кайрадан апалар мектеби уктуруусунун кезектеги чыгарылышы. Микрофондо мен журналист Асел Кайыпова жана үй бүлөлүк маселелер боюнча консультант психолог Зульфия Абдрасулова. Режиссерлук пультта Айнара Маматкадырова кызмат кылмакчы. Кутмандуу кечиңиздер менен биздин сүйүктүү угармандарыбыз, бүгүн дагы абдан кубанып турабыз сиздер менен кайрадан үн алышып жатканыбызга. Бүгүн дагы абдан жакшы темалардын бири болмокчу, андыктан биз менен болуңуздар. Бүгүн биз зыяндуу жана пайдалуу адаттар деген теманын айланасында сөз кылалы деп турабыз, ардактуу угармандар. Деги эле ар бир адамдын жашоосунда, ар бир адамдын мүнөзүндө пайдалуу жана зыяндуу адаттар бар эмеспи? Жеке эле балдарга эмес, балдарда эмес, ар бир адамда, Мына ошол зыяндуу жана пайдалуу адаттарды зыяндуусун кантип калтырып, пайдалуусун кантип өрчүтүш керек деген суроого жооп берели, же болбосо биргеликте ушул туурасында ой жоруйлуу деген максатта турган чагыбыз азыр. Андыктан биз менен байланышка чыгыңыздар. Ошо ар бир эле ата-энени, айрыкча апаларды түпөйүлгө салган бир ушундай ой болот эмеспи? Менин баламдын мондай жаман адаты бар, ошондон өзү да кыйналып жүрөт. Мен дагы ошого бушайман болуп жатам, кантип арылса болот деген, Зульфеже. Ошондуктан апаларды дагы биз менен байланышка чыгууга чакырабыз. Кандай адаттар бар, же болбосо кандай жаман, жагымсыз адаттарды балдарыңыз менен биргеликте жеңип чыктыңыздар, мына ошолорду да ортого салып биз менен бөлүшсөңүздөр болот. Угармандар менен бөлүшсөңүздөр болот, ардактуу апалар. Андыктан байланыш сандарын дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетели. Түз эфирге чыгып биз менен байланышууну каалаган угармандар үчүн 0312 91 19 19 сандары кызмат кылат. Ал эми WhatsApp, Telegram байланыш каражаты аркылуу бизге билдирүү калтырууну каалаган, ой бөлүшүүнү каалаган угармандар үчүн 075 53 16 64 сандары даттагыдай эле кызмат кылмакчы. Ошондой эле дал ушул саатта бизди Facebook баракчабыздан түз эфир аркылуу көрсөңүздөр болот. Эмесе берүүбүзгө кирише берелик. Адат деп атабыз, адат адам баласынын жашоосунда кездешкен жакшы же жаман адаттар. Негизи адат деген эмне? Адаттардын кайсыларын зыяндуу, кайсыларын пайдалуу деп аташка болот. Бул дагы өзүнчө бир маселе го. Адат деген бул адамдын жашоосунда туруктуу болуп калган, кадыресе кайталанма болуп калган жүрүш-туруш, жүрүм-турум, иш-аракет, ушуну биз адат дейт эмеспизби? Адаттарды негизинен жакшы адат, жаман адат, зыяндуу адат деп шарттуу түрдө бөлүп коюшат экен. Зыяндуу адаттарга бир жагынан адамдын ден соолугуна зыян алып келген, мисалы үчүн тамеки чегүү, аракечтик, баңгизат колдонуу деген ден соолукка зыян алып келген адаттар. Экинчи жагынан айланадагылар жактырбаган, айланадагылардын кыжырын келтирген, же болбосо жийиркенткен адаттарды ушул зыяндуу адаттарга киргизишет экен.
Биз болсо бүгүн балдарда кездешкен жаман адаттарга көбүнчөсүн токтолобуз. Алардын пайда болуу себептерин аныктаганга, алардан кантип кутулууга болорун биргелешип изилдеп ортого салганга аракет кылабыз. Жогоруда белгилей кеттик. Балдардын арасында көп кездешкен жаман зыяндуу адаттар жанагы кичинекейинен байкалат. Мисалы үчүн манжасын соруп, колун соруп, кээ бир балдар тырмагын тиштегилеп, тырмагын жешет, тырмагынын жанындагы терилер, тырмагынын айланасындагы терилерди жейт, же болбосо мектеп окуучулары мисалы үчүн карандаш, ручканын башын тиштегилеп, оозуна салып, кичинекей балдар ар кайсысын оозуна сала бермей, мурдун чукумай деген сыяктуу мындай. Андан сырткары ушакташы, эми ушак айтуу деген, эми кичинекей балдарга карата муну кандай айтса болот билбейм, бирок кыздар арасында көп кездешет эмеспи? Сөз ташымай, тигинтип коюптур, бул мынтип коюптур деп. Бул эми балдардын арасындагы ушак деп атоого болбойт го деп кээ бир угармандарыбыз ойлошу мүмкүн. Ооба, муну эми ушак деп мындай бир ооз толтуруп айтууга да болбойт, бирок эгерде муну жойбосо, бул бара-бара ошол ушакчылыкка алып келе турган жаман адаттардын катарына кирет. Улууларды, тең туштарды алдоо, бирөөнүн буюмун уурдап алуу, сөгүнүү, тамеки чегүү, ичимдик ичүү, баңгизатка берилүү, жанагы телевизор, азыркы учурда компьютер, телефон деген сыяктуу жана башка нерселерге көз каранды болуп калуулардын баардыгы жаман адаттардын катарына кирет экен. Ооба, мен көрүп калам, маселе кээ бирде бир балдар апасынын чөнтөгүнө эле колун салып алышып эле жүрүшөт го, бул дагы жаман адаттардын бири деп айтсак болот. Бирөөнүн чөнтөгүнө колун салуу, бирөөнүн сумкасын аңтаруу. Ооба. Кээ бир үйлөргө барганда, мисалы үчүн сумкаңды, баштыгыңды коюп койсоң, баласы келип сурабастан эле аңтара баштайт. Баарын чыгарып салат. Эмне дерин билбей отуруп каласың. Ушундай болот го. Балдарынын тигиндей же мындай ушу жогоруда биз белгилеп кеткендей жаман адаттарын көрүп, аны койдура албай кыйналып, ал үчүн жаман көрүнүп, сарсанаа болуп азап тартып жүргөн ата-энелер четтен табылат. Мындай тышынан баары унчукпаган билгизбегени менен ар бир эле ата-эненин көйгөйү бар дегендей. Балдарынын жаман адаттарына байланыштуу. Баланын кээ бир адаттары ата-энени бушайманга салат, айласын кетирет, атүгүл ата-эненин үрөйүн учурат. Эмнеге мындай болуп калды менин балам? Канткенде мындан арылабыз деп бушайманга салат, жаза колдонууга аргасыз кылат экен. Эмесе ушул балдардагы жаман адаттардын жогоруда биз атын атап кеткен жаман адаттардын эмне себептен пайда болооруна токтолбойлубу, Сүлфейже? Негизи балдардын көп адаттары бар эмеспи? Негизи жакшы деле, жаман деле адаттар бар. Алар бала чагынан эле калыптанып калат да, анан кийин жашоосуна дагы мындай карап турсаң ден соолугуна дагы таасирин берет да. Мисалы үчүн бүгүн балдардын жаман адаттары тууралуу карайбыз. Жанагы эле манжасын сорууну карап көрсөк, эгерде бала төрөлгөндө соруу рефлекси менен төрөлөт эмеспи? Анан 1,5-2 жылга келгенде, мындай 1,5 жашка, 2 жашка келгенде бала өзүнөн өзү эле коюп калат да ошол нерсени, анткени соруу рефлекси бир аз азайып калат да. Анан кээ бир балдар мындай алсыз балдар, ата-энесинин мээрими жетишпеген, мындай энесинин мээрими жетишпеген балдар көп учурда мындай 3 жашка чейин, же болбосо андан ары деле мындай 5 жашка чейин, мүмкүн өспүрүм кезине чейин деле соруу бериши мүмкүн да. Анан ошондой балдар көп учурда алар мындай мени көрүп калбасын, шылдыңдап калбасын деп бир ээн жерге барып алып колдорун сорушат, же болбосо мындай шылдыңдап атканда да жаман болот да ошондой балдарчы. Анан ошол балдар кичинекей кезинен эле кээ бир балдар мисалы үчүн эненин ичинде жатканда эле ошентип манжаларын сорушат экен да. Анан көбүнчө бул чоң бармакты сорот да, оң колунун бармагын сорушат, баш бармагын. Биздин дагы үйдө андай болгон, бир кызыбыз ошентип соргон. Ал кызыбыз эмген эмес да, мындай искусственный эмген эмес. Анан ошол себептен дагы ал мүмкүн менин мээримим энем негизи эмгискенде жөн эле курсагы тойбойт да энен деген, бул психологиялык жактан дагы мындай жакындыкты алат бул нерсе. Анан ушул нерсе да жетишпегендиктен бала бармагын соруп баштайт экен да. Анан бул эмнеси менен зыян деп эгерде карап кетсек, бул балдар, кээ бир балдар ошо соруу атып эле 1,5 жаш, 2 жашына чейин өздөрү эле токтотуп коюшат. Бирок эмнеси менен зыян экенин карап көрсөк, биз карап айтып кеттик, бул бармагынын мындай ичкерип кетет да, бармагычы. Мындай кан жүгүрбөгөндөй болуп, боп-боз болуп, бармагы ошондой болуп калат. Анан тырмактары да ичкерип кетет ошол жерде.
Анан ошол балдар негизи мындайча айтканда кээ бир балдар бул нерсени бат эле коюп коюшат. 1,5-2 жашка чыкканда өздөрү эле сорбой калышат. Ал эми кээ бир балдардыкы мындай жаман адатка айланып, бул өспүрүм кезине чейин мындай соруп жүрө бериши да мүмкүн да. Анан бул эмнеси менен зыян деп карап кетсек, анда бул ден соолукка аябай эле терс таасирин тийгизет да. Анткени деген тиши чыгып жаткан балдарга жана антип манжасын салып соргондо, бармагын салып соргондо эми тиштери да чыгып аткан учур болот да, ошол учурда анан ошол учурда тиштери да туура эмес өсүп башташына дагы мындай таасирин берет да. Анткени алдыңкы тиштери мындай бери чыгып өзүп, анан же болбосо жаагы дагы мындай туура эмес өзүп калып да, анан болот го мындайлар мынтип тиштегенде тиши бир тиши ылдый мындай бери карап мындай тегиз болбой калат да. Ошол учурда дагы мындай ушул көпкө чейин соргондо дагы ошондой тиши тегиз болбой мындай прикус деп коет орусча өскөндүктөн могу прикус туура эмес болуп калат дагы. Анан бул прикус туура эмес болгондугу негизи бул осанкага дагы таасирин берет да, бүкүрөйүп калат ошондой балдарчы. Позвоночник жанагы омурткасы кыйшайып, сколиоз, ошо сколиоз болгон негизи тиш менен аябай байланыштуу да. Анан чоң бармагын салганда негизи сөзсүз басым жазылат эмеспи тиштерге. Анан үстүңкү таңдайда дагы бир мындай чуңкур пайда болот да, үстүңкү таңдайы дагы мындай терең болуп калат да. Мындайча айтканда бул нерсени мындай готическое небо деп коет да. Анан мындай терең болуп калат, бул дагы терс таасирин тийгизет. Мурдунун анан көңдөйүнүн түбү дагы мындай деформацияланып, анан мурдунун аралыгы дагы кыйшайып, анан дем алуусу кыйын болуп калат баланынчы. Эгер бул аябай адатка айланып кетсе, чоңураакка чейин. Анан айттык, осанкасы дагы анткени башы алдыга эңкейип, туура эмес прикус болот. Ошол эле балдар мынтип алдыңкы эгин тиштеши мүмкүн. Алдыңкы эгин тиштеген дагы бир жаман адат болушу мүмкүн. Үстүңкү эгин тиштегенде дагы мындайча айтканда тиштери бузулат дагы, анан жаагы дагы туура эмес өзүп, алдыңкы тиштерин мындай алдыңкы эгин тиштеген адамдар мындай могу үстүңкү тиштери бери алды жакка жылат. Ал эми алдыңкы эг болсо артка жылат да. Ал эми алдыңкы эгин тиштегендер тескерисинче да, мындай ушундайлар болот го, мынтип мындай кыйшайып турат го бир аз эгтери түз эмес болуп. Мына ушул учурда эме балдарды негизи эгерде ошондой сосканы көп соргон болсо, упчуну же болбосо колун соруп аткан болсо, эгтерин жана антип тиштегилей берсе, же болбосо эгин соробой берген балдарды тиштери чыгып аткан учурда сөзсүз түрдө стоматологко алып барып көрсөтүш керек, же болбосо ортодонт эмелерге, врачтарга алып барып көрсөтүш керек, көрсөтүп туруш керек экен да. Негизи психологдор ушул жаман адат баланын керектөөсүнө, муктаждыгына айланган нерсе деп эсептешет турбайбы? Ал дароо эле бир мүнөттүн ичинде эле пайда боло калган нерсе эмес, узак убакыттын ичинде акырындап пайда болгон адат деп сиз айттыңыз. Ошо көңүл буруунун жетишсиздигинен болуп калат деп. Негизги себептердин бири ал тургай ушул эң башкы себеп дагы мүмкүн болушу мүмкүн экен. Балада жаман адаттардын пайда болушу балага ата-эне тараптан, айрыкча эне тараптан, туугандары, жакындары тараптан жетишерлик көңүл бурулбагандыктан болот экен деп. Дагы башка бир себеби баланын башкалардын көңүлүн өзүнө буруу аракетинен улам болот деп. Мен бүгүн эле ушул темага даярданып отуруп үйдөн бир текст окуп калдым. Анда бир апа өзүнүн небереси жөнүндө айтат да, кызым төрөдү дейт. Анан кызым төрөгөндө мен ошол кызыма деп жумшак халат алып бердим дейт. Анан аны апасы дайыма кийип жүрчү экен. Анан бир нече айдан кийин баягы бала чоңоюп калган кезде баягы халатсыз эле ыйлайт экен да. Баягы халатка көнүп алган. Анан ошол халатты кийип кучактап жатса уктап калат экен бала. Анан ал халатты чечип башка кийим кийип жүрсө эле мындай ыйлайт экен да. Анан апасы эмне кылаарын билбей узун халаттын этегин кесип анан балага атайын кичинекей халат тигип ылдый жагынан мен халатым кыскараак болсо дагы деп анан кийгизип коет экен балагачы. Ошону кийип жатсын уктаганда деп десе, ал мындай кийип аны жүргөнгө макул болду дейт ошол балачы. Эми жакты дейт ага деле. Бирок баары бир деле апасынын халатына, апасы кийип жүргөн халатка кайра эле
апасы ойлоптур да ушундан кийгиси келет же ушуну материалдын өзүн жактырып атат депчи. А көрсө ошол материал аркылуу энесине болгон жакындыкты сезет экен дагы, анан ошону кийип, анан апасы жанында кучактап жаткан учурун аябай жакшы көрүп, ошондой гана уктачу неберем дейт. Демек ага халат маанилүү эмес, анын апасынын жылуулугу, апасынын жанында болгону маанилүү, эмнегедир ошол халатка байланыштуу болуп калган экен да. Анан ушул сыяктуу бир мындай мээрим жетишпегендиктен же болбосо өзүнө көңүл бурдуруу аракетинде балдар ушундай адаттарды кое бербей кармап жүрүшөт экен да. Мен кичинекей кезде билем, биздин бир туугандарыбыз бар эле, атамдын карындаштары болуп кетет эле, жейин карындаштары. Ошол кишинин өзү мындай балалуу болбогон аял заты болчу, инилеринин, туугандарынын кичинекей балдарын көп багып чоңойтtu да. Анан ошол өзүнүн бир тууган инисинин баласын багып жүрдү. Анан ал бала ошол чоңойгу чакта эле мектепте окуп калгычакты соска сорду да. Кадимки эле жанагы упчуну, сары, азыркыдай эмес, башкача пустышка упчулар болчу го, сары. Анан биз болсо аны кичинекей кезде шылдыңдап, бул деген козуга сүт берген соска, сен ушу козусуңбу эмне деп аны оозунан жулуп алып сосканы. Ушинтип ал болсо ушу чоң бала болсо деле энесине ичип келип, анан биздикине келчү көп, анан соскасын соруп келчү да. Анан кийин мен ошентчүмүн да, оозунан жулуп алып, а кезде деле мен мектепте жаңы окуп жүргөн кезим болчу. Уят болот мынтип, сен эмне козусуңбу, биз мындай соска менен козуга сүт беребиз деп. Ошентсем, анан акыркы күндөрү байкуш бала баягы тиги мени көргөндө колуна ката калып, оозунан ала калып, артына катып ушунчу да. Анан кийин азыр ойлоп атам, көрсө бул балага ошол кичинекей кезинен эле энесинен баягы атамдын карындашы эжебиз өзү балалуу болбогондуктан тиги инисинин баласын зордоп эле алып алыптыр да, мен багам, бул балаңарды мага бергиле депчи. Анан чыныгы эненин мээрими, өзүнүн энесинин мээрими жетишпей калган экен. Эмчеге эм аткан баланы эле алып кетип уйдун сүтү менен багып, ушинтип, ошого азыр ойлодум да, мен мындай эненин мээрими жетишпей калгандыктан, эне сүтүн өзү каалаганчалык эме албай калгандыктан бала ошол мындай сагынычы мындай жаман адатка айланып кеткен экенин азыр түшүнүп атам да. Энесин эмген менен бутылкадан сүт эмгендин баары бир айырмасы бар да. Тиги эненин сүтүн эмип атканда бала аракет кылат да, мынтип мындай соруу рефлекси аябай иштейт да, катуу иштейт. Ал эми жана бутылка менен ичип атканда ал оңой эле сүт чыга берет да. Анан мындайча айтканда ошол эненин мындай сүтүнө тойбой калган бала, эмип аягына чейин эмбей калган балдар дагы ошого мындай көз каранды болуп калат да, ошол упчуларга, ошондой нерселерге. Ошону мен азыр түшүнүп атам да. Анан ошондуктан мындай кичинекей баланы мүмкүн болушунча батышта аябай айтышат экен, 3 жашка чейин деп эмизиш керек деп, мүмкүн болушунча көбүрөөк эмизиш керек. Эненин сүтү бар болуп турса, ал баланы эмизгенге мүмкүнчүлүгү бар болуп турса, аны эрте эле чыгарып таштаган бул бала үчүн дагы стресс чоң, эненин өзү үчүн дагы анча мындай жагымдуу эмес көрүнүш, ден соолугуна бара мындай зыян келе турган көрүнүш деп айтышат экен. Баланы мүмкүн болушунча өтө мындай эрте чыгарып салууга болбойт деп айтышат. Менин бир эгиз баласы бар, балдары бар, абысынын бар болчу, бар. Ошол эгиз балдарын 2 жаш 8 айына чейин эмгизди. Дээрлик 3 жашка чейин. Бирок ушунчалык ден соолуктары чың, жакшынакай балдар болуп өсүштү да. Анан биз баягы күлүп тамашалап калчубуз, бирок мен туура көрөм, ошол эгерде эненин мүмкүнчүлүгү бар болсо, баланы ошол жакшылап эле эмизсе депчи. Эми сүт чыкпай калган же кандайдыр бир жагдайлардан улам болуп калышы мүмкүн, эмчектен баланын эрте чыгып калышы. Бирок эгерде мүмкүнчүлүк бар болсо, аны жетишерлик эле курака, керек болсо 2 жашка чейин деле, керек мүмкүнчүлүгү жетсе андан деле ашырып эмизсе, бул баланын ден соолугу үчүн дагы пайдалуу экенин дарыгерлер дагы айтып келишет. Анан таң калыштуусу дагы бул бала чоңойгон сайын, эме берген сайын, бала чоңойгон сайын ошончолук сүттө дагы мындай иммунитетти көтөрө турган заттар да көбөйөт да, ошончолук. Ошо балага жеткидей болуп. Эгер балада жаман адат пайда болуп, андан арылуу кыйын болуп калганы көрүнүп атса, мындай ар кандай себептерден улам болот деп атпайсызбы бул? Баланын өзүнүн жеке мүнөзүнө, психологиялык дагы жагдайларга байланыштуу болушу мүмкүн деп. Анан жана бармагын соргон адат 1-2 жашында калып калат деп атабыз. Эгер балада жаман адат мындай калып калбай, арылуу кыйын, чоңойгон сайын дагы
арылуу кыйын болуп баратса, анда ата эне баланын өзү менен эмес, ошол жаман адатты жеңүү үчүн күрөшүш керектигин эсине түйүп алыш керек экен. Эки тарап тең, ата эне дагы бала дагы бул ишке катышса, ошол жаман адаттан кутулууну каалашса гана анын жыйынтыгы болот экен. Мисалы үчүн бирөөсү кээде мындай болот го, апасы ой бул жаман адат калтырыш керек десе, атасы жоңгойчу мейли эчтеке болбойт деген сыяктуучу биргелешип, ооба бул туура эмес, мындай кылганда болбойт. Жана тырмагын соргондо, мисалы үчүн колун соруу адаты деп атпайбызбы, кичинекей бала колун муштумун оосуна салып атса, кичинекей чагында эмчектеги кезинде булардын курсак ачканын, эмчек эми рефлекси ошо канаттандыралык болбой жатканын, же зеригип атканын, тынчы кетип атканын, бир нерседен кыйналып атканын билдирет дедик. Эгерде 4-5 жашында деле бала колун соруп атса, анда муну ойлонуш керек экен. Ата-энелер баягы чоңойгондо деле мен көрүп калам да, ошо чоңураак эле балдардын колун соруп жүргөндөрүнчү, бармагын соруп жүргөндөрүн. Ошо ата-энелердин катасы ошондой учурда баланын ошол жаман адатын бир мындай агрессивдүү ыкма менен урушуп, колго чаап же болбосо уяткарып жок кылууга аракет кылышат экен көбүнчөсүнчү. Чоң эле болдуң, бул эмне деген деп барып колун жулкуп, колун соруп атса жулкуп жиберип сорбогун деп урушупчу. А мындай ыкмалар тескери натыйжа бериши мүмкүн экен. Тескерисинче кайрадан ошол жаман адаттар күчөйт. Анткени деген бул адаттар деген эмне үчүн келди? Анткени бала өзүн сооротуш үчүн ушул адаттарга кабыл болот. Мындайча айтканда тынчтык издейт ушул жаман адаттардан. Анан ошентип урушканда, кыйкырганда бала чын эле стресс алып туруп, анан башка жаман адаттарга дагы кайра кабылып калышы мүмкүн бала. Демек, мындай учурда эмне кылыш керек? Аны койдуруш үчүн жаман адаттардын себебин таап, ошол себепти жоюуну ойлонуш керек экен да. Бала менен жакын, ишенчиликтүү мамиле түзүү зарыл деп эскертет психологдор. Бала бир нерседен коркконбу же бир нерсеге тынчсызданып жатабы, ошону убагында байкап, эркелетип, баланы тынчтандырып, себебин таап, сүйлөшүп, алаксытканга аракет кылып, мактоо сөздөрүн айткандан эч качан сараңданбайлы. Биз бармагыңды сорбо деп атам деп катуу кыйкырып салгандан көрөк, андай кылуу эмне үчүн зыян экенин түшүндүрүп берсе натыйжалуураак болот экен. Мисалы үчүн баланын жашоосун ар кандай кызыктуу нерселер менен алаксытып, ошентип турганда кел мындай кылабыз, кел тигиндей кыл, кел мага бул нерседе жардам бер деп, бала колун соруп турганда сөзсүз түрдө бир нерсеге тынчсызданып турган учуру болот экен да. Мен ушул нерсени дагы байкайм. Же болбосо бир нерсе кыла албай жаткан учуру. Жанагы эле тырмагын, карандаштын, ручканын башын тиштегилемей дагы ушул чоң класста окуп калган балдарда деле кездешет го. Ошол тынчсызданып, бир нервничтетип, коркуп аткан учурун билдирет экен. Кээде бул бала бир өзү түшүнбөгөн ички тынчсыздануулардан улам ушундай болушу мүмкүн. Мисалы үчүн мен өзүм деле мектепте ошол ручканын башын тиштечимин да. Тиштеп жыртып салчумун. Анан агам урушуп, сага деги ручка түтөбү депчи. Үйдөн сабак жазсам тиштебейм. А мектептен сабак жазганда сөзсүз түрдө тиштеп атып жыртып салчумун да. Анан кийин анын башын күйгүзүү эле бир убара болчу элек да. Илгери да кененчилик мындай азыркыдай түрү жок эле го. Мисалы үчүн окуу жылдын башында 1-2 ручка сатып берет, анын аягына чейин жеткириш керек дегендей. Анан ошол кээде ушул өзү түшүнбөгөн тынчсыздануудан улам болушу мүмкүн экен да. Ошондуктан бул жерде ата эне мунун себебин аныктоо аракетин кылыш керек экен. Уруп, согуп, же болбосо кыйкырып урушуп салгандан эч кандай натыйжа жок. Мектеп курагында кээ бир балдар мектепте тең туштары менен көйгөйү болгондо же сабакты өздөштүрүүдө кыйынчылыктар болгондо, мисалы үчүн кээ бир сабактарды мен билбейм, эми азыр эже келип урушат, же болбосо бир сочинение жазыш керек болсо, текшерүү жазыш керек болсо, мен азыр билбей калсам эки алам үйдөн, анан мени ата энем урушат, анан мен классташтарымдын алдында шылдың болом деген сыяктуу ойлорго берилип алса, мына ошондой учурда жанагынтип ручканын башын тиштегилеп, же болбосо тырмагын тиши менен алган жагдайлар байкалган. Ата энеси өтө катаал болуп, талапты катуу койгону дагы ушул адаттын келип чыгышына себеп болот экен. Тескерисинче ошо ата эне өзү себепкер болуп калган учур дагы болот экен да. Бала чоңойгон сайын бул адат кала баштайт, бирок 15% чоң кишилерде ушул тырмагын тиштеген адат калат экен. Кийин делечи. Мен бир курбу келин бар, ошол айтат, мен такыр тиги тырмагымды мындай кайчы менен же атайын кусачка менен деген сыяктуу албайм.
дайыма тишим менен алам, качан алып салганымды өзүм билбей калам дейт да. Тиштеп алып салган болом дейт. Демек көнүп калган, адат болуп калган. Адат болуп калган. Бул 15%. Ал эми өспүрүм куракта балдардын 45% тырмагын тиштейт экен. Мындай учурда балдарга кандай жардам бериш керек? Жана жогоруда белгиледик го, тырмагыңды жебе деп дайыма кыйкырып туруу менен эч кандай жардам бере албайсың. Улуулар бул адаттын канчалык зыяндуу экенин далилдеп бериш керек деп, жашоодон ар кандай мисалдарды алып далилдөө көрдүм. Мисалы, тырмактын астында канчалаган микробдор бар дегенди микроскоп менен көрсөтүп койсо, мындай таасирдүүлүк болот го дейм да, колуңду жебе деп кечке урушкандан көрөкчү. Ооба, мен эсимде жакында биздин балдарга да мектепте окуп жүргөндө улуу балам келип алып мектепте окуп жүрүп анан бизге деген микробторду көрсөттү дейт да. Канча биз колубузду жубасак канча микроб көп турбайбы, курттар бар турбайбы мама кыймылдаган деп. Анан мектептен келер замат чуркап барып колун самдап жууп калган эле да, ошол видеороликтен кийин. Көрдүңүзбү, бул жерде баягы балага туура түшүндүрсө, туура түшүндүрсө, баягы эмне себептен тырмакты жебеш керек экендигин туура көрсөтүп берсе, анын натыйжасы жакшы адатты үйрөнүүгө себеп болот. Тигиндей жаман адатты калтырып, мындай колун дайыма жууп туруу деген жакшы адатты үйрөтүүгө себеп болот. Колуңду жебе, тырмагыңды жебе, көргөн киши эмне дейт, чоңойдуң деп эле баягы себебин айтпай, эмне зыян болорун айтпай, урушуп аны колго чаап жазалагандан эч кандай оң натыйжа чыкпайт экен. Андан сырткары оозуна ар нерсени сала берүү адаты балдарда ушундай көп кездешет. Көп балдар, кыздар оозуна ар кандай нерселерди сала бергенди жакшы көрүшөт. Мисалы үчүн монеталарды, топчуларды, колуна тийген бир нерсени ойноп атып, мисалы үчүн конструктордун деталдарын дегендей. Кээде жутуп жиберген да учурлар көп болот. Мен айылдагы абысыным бир жолу тызылдап ушу эметип жүрүптүр. Менин балам 2 бүктөлгөн мындай алюминий зымды жутуп ийиптир депчи. Анан ал эмне болуп чыкты билбейм, бирок натыйжасы мындай оор болгон жок, бирок ошентсе дагы оор болуп калышы дагы мүмкүн. Ал предмет, мисалы үчүн, кызыл өңгөчкө кетпей, тескерисинче баягы кекиртекке, өпкөнү көздөй кете турган кекиртекке кирип кетсе, бул өтө кооптуу. Андан сырткары жанагы кээ бир балдар уктап атканда шейшепти, жаздык капты оозуна салып чайнаган балдар дагы болот экен. Менин өзүмдүн эле агамдын баласы ушундай болчу да. Кичинекей кезинде мамасы жанынан туруп кетсе эле шап тиги шейшептин бир учун кармап же жастыктын бир учун кармап анын оозуна салып ушинтип уктачу. Келип жанына жатсаң, сенин ночной баягы пижамаңды алып туруп жакасын тартып туруп оозуна салчу да. Ошол бери карап атып эле мен ойлойм, ошол адам, ошол кичинекей баланын бетине мындай бир асимметрия пайда болот да, мындай мынтип карап калган бир ушундай бир эме адат болуп калат го деп ойлойм да. Анан ошондо ооз деген тамак жеш үчүн, оозго тамакты гана салыш керек, ооз менен суу ичиш керек, оозго башка нерсени салганга болбойт деп мындай туура түшүндүргөн жакшы. Дары ичкенде ооз менен ичет. Ооз деген башка нерселер үчүн эмес, башка кир нерселерди же болбосо желбей турган ар кайсыны сала бергенге болбойт. Ооз деген таза болуш керек. Ооз аркылуу сенин ички организмиңе ар кандай микробдор кирет, ооруйсуң деген нерсени түшүндүрүп, бала оозуна бир нерсе салып алдыбы же жокпу деп дайыма көзөмөлдөп, бул коркунучтуу адаттан аны сактоого тийиш экенбиз. Негизи балдарды мындай өзү жазагысы келбей калгыча биз анын жаман адаттарын токтото албайбыз. Эми айтпаса да болбойт, бирок мурун чукмай деген дагы жагымсыз жаман адат бар, балдардын. Ошол учурда ал зыяндуу дагы. Зыяндуу дегенибиз мында мурун канап кетиши мүмкүн, ички чел кабыгына доо кетиши мүмкүн. Дем алганда аба менен кошо кирген чаң, кирден коргоп турган табигый фильтр катары кызмат кылган жанагы мурундун ичиндеги майда түкчөлөр жылынышы мүмкүн. Жана башка. Ошондуктан бул нерсени дагы мындай туура эмес экендигин айтып коюш керек. Анан негизи балдар ошол аба абдан кургап кеткенде, үйдөгү аба кургап кеткенде мурундун ичи
ички көңдөйү кургай баштаганда анан жанагы ачышуу дөөлөгүүлөрдөн улам мурдун ушалап мурдун чукуп ушундай кылышат экен да негизи. Ошондуктан үйдөгү аба кургап кеткен жок. Бул баланын улам мурдун тазалап суу менен жууп же болбосо үйдөгү абаны нымдаштырып коюп туруу дагы бул адаттан арылууга жардам берет экен. Ошол эле балага мисалы үчүн барып крем сүйкөп берип, мындай мурдун тегерек четине атайын кремдер болот, спрейлерден чачып же болбосо балага мындай ошол учурда баланы урушпастан баланы кайра башка жакшы адатка көндүрүш керек го деп ойлойм да. Мисалы үчүн ага ошол бет арчыны берип коюп, колуң менен эмес, бет арчы менен арчы деген сыяктуу жардам берсек болот. Бизде көбүнчөсүн тарс эле барып эле колго чаап булгантип болсун деп ушундай бала түшүнбөй да калат. Чындыгында бала ошол учурда мурундун ичи кургагандыктан тынчсызданып жаткан болушу мүмкүн. Анын баарысын мисалы үчүн кээ бирлер айтпайт, анан сөзсүз түрдө өзүнөн өзү эле баягы рефлекс түрүндө колу мурдуна барат, мурдун чукуп, мурдун ушалап деген сыяктуу аракеттерди кылат. Жогоруда биз белгилей кеттик, сөз ташымай деген. Ушак айтуу адаты деп коет экенбиз. Чоң кишилерде ушак айтуу десек түшүнүктүү, а кичинекей балдарда ушак айтуу десек бул жарашпай калган сыяктуу сезилет. Себеби 5 жашка чейинки балага бул сөздөр түшүнүксүз болушу мүмкүн. Ушак айтпа десең ал түшүнбөйт, Мисалы, же болбосо сөз ташыба десең ал түшүнбөйт. Ал мындай кылганда ошо бирөөнүн сөзүн бирөөгө айтып барганда өзүнүн туура эмес кылып жатканын билбейт. Ал болгону, көргөнүн, билгенин, укканын ата энесине, улууларга айтып келет экен. Ал эми мектеп жашына келип калган бала кандайдыр бир сөздү айтса, башкалар ага кандай реакция берерин түшүнө баштайт. Мектеп жашында мисалы үчүн бирөөнүн сөзүн бирөөгө айтса, сен ушактап атасың, сен сөз ташып атасың, сен эмне деп койчу эле орусча стукачсың деген сыяктуу сөздөрдү айтса, демек бирөөнүн сөзүн бирөөгө айтыш бул ушундай реакцияны жаратат турбайбы деп ал мектеп жашынан баштап түшүнө баштайт экен. Баарынан мурда ушул балага сөз ташуу менен кандайдыр бир маалыматты жеткирүү дегендин айырмасын түшүндүрүп коюш керек. Мисалы, бирөө кырсыкка учураган жөнүндө улууларга сөзсүз айтып барыш керек. Мисалы үчүн бул жоопкерчиликтүүлүк, бул эч кандай ушак эмес, бул эч кандай сөз ташуу эмес, бул жоопкерчиликтүүлүк. Бир жолу менин уулум менен дагы бир досу экөөнү көчөдө кетип баратышса, башка райондун балдары силер эмне биздин райондо жүрөсүңөр деп экөөнү баягы мушташа кетишет, чаап жиберет. Анан бирөөсүн иши кылса кимиси күнөөлүү болгонун билбейм, бирок жакын эле жерде үй бар экен. Анан менин балам таяк жеп келиптир, көзүнүн асты сыйрылып кетиптир. Анан кийин айтат, тигил досум чуркап барып жардамга үйдөгүлөрдү чоңураак кишини чакыргандан көрө мени карап коюп, тигилер мени уруп атканын карап коюп туруп алды дейт да. Ал ошол нерсеге нааразы болду да. Эмнеге ал карап туруп алат? Ал чуркап барып үй жакын тургандан кийин атасын же апасын чакырып келе калбайбы, же чоңураак кишилерди жардамга чакырбайбы? Ал эмне үчүн мени уруп атканын же өзү жардам бербегенден кийин эмне үчүн карап туруп алат деп. Дал ушул сыяктуу эле бирөөнү уруп атса же бир жаман нерсе болуп атса, ошол нерсени улууларга айтып баруу бул балдардын жоопкерчиликтүүлүгү экен. Балдар ата энесине кимдир бирөөнүн мисалы үчүн жыгылып кетип жаракат алганын, же бир чуңкурга түшүп кеткенин, люкка түшүп кеткенин деген сыяктуу бир чоң эле кишинин болобу, же жыгылып калганын, же болбосо кайсы бир балага коркунуч туулуп жатканын айтып барышы сөзсүз керек экен. А башка бирөөнүн сөзүн ташуу, бирөө бир нерсе мындай сыр катары айткан нерсени бирөөгө ушинтип айтып атат. Ал минтиптир, ал тигинтиптир деген сыяктуу сөздөрдү айтуу бул туура эмес экенин, ушунун айырмасын түшүндүрүп коюш керек экен да. Бала менин ошол пайдалуу гана маалыматты уккум келерин бала түшүнүшү керек экен. Бала менен кошо мисалы үчүн кээде мындай болот го, бирөөнү айтып келсе, анан эмне болуптур? Анан кийин анын ата энеси эмне экен? Анан деп өзүбүздүн дагы бир тыянактарыбызды чыгып, ал ошондой да, алар ошондой мисалы үчүн ичкен кишилер да, же алар деген дайыма эле ушинтип мушташып жүрүшөт деген сыяктуу башка бирөөнүн үй бүлөсүн талкуулап кереги жок. Бала бизге бир көргөнүн айтып келиши мүмкүн, бирок андан ары аны менен биз ал үй бүлө жөнүндө дагы кошумча маалыматтарды чыгарып, же оюбуздан бирдеңкелерди чыгарып дагы кошумча маалыматтарды сурап дегендей аны менен кошо ал окуяны талкуулабашыбыз керек. Кимдир бирөө жөнүндө айтып келсе, мисалы апа тиги баланча эженин көзү көк ала болуп жүрөт десе,
анын күйөөсү ошондой токмоктоду да, анан тиги мындай кылды да, андай кылды да деп аны талкуулабастан ушул нерсени ушул жерден токтотуп ооба ошондой болуптур, эми бул эми сенин эмең эмес, сага тиешелүү сөз эмес бул деп тилекке каршы көп учурда биз бала менен кошулуп ушакташып кеткен учурлар көп кездешет. Же болбосо балдардын көзүнчө отуруп алып бирөөнү жамандаган, мына ошондой учурда бала дагы ошол жаман адатка үйрөнөт. Кыскасы бир баланы биз ушакчылыкка өзүбүз үйрөткөн болот экенбиз да. Бирок мага эч нерсеңди айтып келбе деген дагы тыюу салуу дагы туура эмес. Мага эч кандай сөз айтып келбе. Бирөө эмне көрдүң, эмне уктуң, баары ордунда калыш керек. Мага деги эле эчтекени айтып келбе деп коюш дагы туура эмес. Андайда биз кайдыгерлик көрсөткөн болот экенбиз. Андайда бала өзүнө мындай кыйынчылык туулуп атканда дагы, өзү бир кандайдыр бир көйгөйгө туш болгондо дагы бизге айта албай коркуп жүрө бериши мүмкүн экен. Коркуп кыйналышы, андан дагы жаман кесепеттерге туш болушу мүмкүн экен. Эгер ата эне баланын жанагы калп айтып коймойду адат кылып алганын билсе эмне кылыш керек деген дагы суроо бар экен да. Кээ бир балдарда болот го ушундай. Калп айтып коймой адаты. Бала эмес, чоң кишиде деле, Көп учурда балдар коркконунан да калп айтып коюшат да, ата энесинен коркуп. Буга эмне себеп болот? Чындап эле бирдеңке айтып келсе, кыйкырып урушуп салсаң айта албайт, же болбосо бала чындап эле мисалы үчүн урушпаган күндө деле мисалы үчүн айта албай коюшу мүмкүн. Уялгандыктан, тартынгандыктан, же болбосо достору сен деген баягы адаттанып бара бересиң, сен кызсың деген мисалы үчүн эркек балдарды ушинтип ызалантып койгон учурлар да. Ошол чындыкты айтып келбей койгон учурлар болот. Андан сырткары жөн эле жерден калп айтып коймойду адат кылып алган балдар дагы болот. Мындай учурда эмне кылыш керек? Кандай болбосун, негизи ошол балдарды түшүнгөнгө аракет кылышыбыз керек экен да. Биз эмне себептен ушундай болду? Дароо эле баягы тарбияга салып, аны тартиптеп, сен эмне калп айтасың деп, сен ушундай алдамчысың, калпычысың деп анын баягы мындайча айтканда кадыр баркына доо кетирип, басынтып койгондун ордуна кандай болбосун баланы түшүнгөнгө аракет кылыш керек экен. Дароо тарбия принциптерин колдонуп келбестен көбүрөөк сүйүү көрсөтүп, анан калп айтканы үчүн катуу жазалап салыштын дагы кереги жок. Өзүбүз дайыма чындыкты айтканга, ачык сүйлөшкөнгө, чын жүрөктөн мамиле кылганга аракет кылсак, мына ушунун өзү балдарга ушул зыяндуу адаттан арылууга жардам бере турган эң мыкты дары болот деп айтсам туура болот го дейм. Ардактуу угармандар, биз бүгүн Апалар мектеби долбоору алкагында зыяндуу жана пайдалуу адаттар деген теманын айланасында сөз кылып атабыз. Биз менен байланышка чыгыңыздар. Кандай сиздердин тажрыйбаңыздарда кандай болду эле, балдардын жаман адаттарын кантип калтыргансыздар, башка энелерге дагы үлгү болуш үчүн ортого салышыңыздарды суранабыз. Биздин байланыш сандарды дагы жолу эсиңиздерге сала кетейин. 0312 91 19 19 сандарына чалып түз эфирге байланышка чыксаңыздар болот. Ошондой эле 0705 53 16 64 сандары WhatsApp жана Telegram аркылуу билдирүү калтырганга мүмкүнчүлүк берет. Андыктан биз менен байланышка чыгыңыздар. Ар бир адамда жаман адаттар болот деп атабыз. Жогоруда баягы тизмектеп санап атабыз. Бул адат, тигил адат деп. Дагы бир мындай жаман адаттардын бирин айтып кетким келип атат. Эселе бул туура эмес тамактануу, анан өтө ашыкча жеп алуу дагы азыр ушундай көп болуп калбадыбы? Азыркы учурда биз баардыгын эле чуркап жүрүп кылабыз го. Тамакты деле эптеп септей калып, чуркай калып, бирдекени жей калып, анан эртең менен көбүнчө балдар тамактанбастан эле мектепке шашып кетип калышат. Бизде ушундай көп болуп калат. Бирок эми тамактана албай калдың, шашып калдың деп анан бирок сөзсүз түрдө акча беребиз да. Сөзсүз түрдө эртең мененки тамак бул ашказан үчүн аябай маанилүү. Анткени бул нерсе бул ашказандын ооруга алып келет. Анан негизи эле ашказан эле эмес, көп ооруларга алып келет. Анан туура эмес тамактануу бул көп учурда мындай тоюп алса деле ашыгы менен жей берет го.
жей берет анан карап турсаң балдар мындай семирип кеткен, анан көп ооруларга алып келген, жүрөгүн май басып калган, давлениясы эле көтөрүлүп кеткен кичинекей балдардын. Мындай карасаң бүгүнкү күндө бул тема аябай актуалдуу болуп калды да. Анан мындай лишний вес, мындай ашыкча салмак бул организм үчүн аябай мындай обмен веществ деп коет бизде, бул физикалык жака аябай эле зыян келтирет да. Анан бул физикалык эле жака эмес, психологиялык жака дагы аябай мындай терс таасирин тийгизет дагы, анан ушул деле жаман адаттарга алып келет. Сөзсүз түрдө көп тамак жеп алган адам бул мындайча караганда мындай өзүн кемсинтет, өзүн басынтат, семирет, анан дем алуусу дагы терең мындай жакшы дем ала албай кыйналат. Анан мындай ошол адамдар иштегиси да келбей калат, кыймылдагысы да келбей калат, анан сүйлөшкүсү да келбей калат, сүйлөшкүсү деле келбей мындай жаткысы эле келип калат. Диванда жатып эле чалкалап жаткысы келип калат. Анан ушул нерсени дагы биз балдардан мындай контроль кылып коюшубуз керек экен да. Көп учурда балам жей кой, жесинчи дейт, ооба жесин, бирок балдардын ашказаны мына кичинекей эле болот. Бирок мен дагы жейм деп 3-4 порцияны сурап атса, сөзсүз түрдө жок балам, бул деген ашказаныңа зыян деп биз балдарга мындай орусча айтканда обжорство деп коет го, мындай өтө тоюп алууну дагы мындай сугалактыкка жол бербешибиз керек. Сүйлөшүп ошол учурда токтотсок, бул дагы кийинки эле ден соолугуна өздөрүнө мындай маанилүү да таасирин берет. Ошол эле жанагы шаша буша жей калган фаст фудтар, тест татымдар, бул дагы балдар үчүн жаман адат десек болот. Себеби ошого көнүп алган бала башка тамакты жегиси келбей, ошону самай берет экен. Жакында мен уулумду ушул дарыгерге алып барып, бир сыйра анализ берип көрсөттүк. Ошондо врач айтты да, эч кандай ошо азыр аябай көп болуп атат мындай ошо тест татымдар менен тамактанган балдар. Мунун өтө зыяндуу жактары өтө көп. Үйдө даярдалбагандыгы бир себептен, экинчи себептен кандай эттер менен жасалып атат ал дагы белгисиз. Анан этти толугу менен толук кандуу 3 саатка чейин бышырыш керек экен негизи. Ошондой бышырылбагандыктан фаст фуд өзү эле айтып атпайбы, тезинен даярдалган тамактар, чала була даярдалган тамактар. Алардын составында азыр эми экологияга байланыштуу да көп көйгөйлөр болуп атат. Мисалы үчүн малдардын мал айылда колго багылган деген жакында биз ушул мен колго багылып аткан малдан сойдуруп алдым. Өзүм ошол жерде көрүп турдум. Ушунчай семиз жакшынакай мал, бирок өпкөсү, боору жалаң жара басып курт болуп кеткен да. Ошо эң таза үйдө багылган деген малдын деле ушундай болуп атат да, этинде, боорунда, өпкөсүндө курттар. Анан чала була ошондой эттен чала була бышырылган тамактардан кандай болушу мүмкүн? Сөзсүз түрдө ар кандай ооруларга алып келип атат. Ошондуктан балаңызга эч кандай ушундай фаст фудтарды, газировка, жанагындай газдалган суусундуктарды бербеңиз деп айтты. Таптакыр рациондон бул нерсени алып таштаңыз дагы. Ошол эле этти, ошого эле кеткен акчага үйдөн жакшынакай кылып тамак жасап бериңиз. Эринбеңиз эч качан. Баланын ден соолугу үчүн бул өтө маанилүү. Баланы ошол жаман адаттан, мисалы үчүн, мен балам жумуштан баратканда сөз телефон чалып, мама мага сэндвич ала келиңиз, мама мага шаурма ала келиңиз деген талаптарды берчи. Мен алып бара берчүмүн. Бирок ошону айтты, ошол нерселердин баардыгын алып таштагыла, газдалган суусундук бербегиле. Андай эле ичкиси келип атса, үйдөн жарма жасап бериңиз, ачтып колдукун ичсин деп. Анан бул нерсени мен балама түшүндүрүп айттым, эмне себептен зыян экенин баягы дарыгер түшүндүрүп берген боюнча айттым. Анан ал дагы түшүнүп калды. Эми мындай бул нерседе балам жегиси келип атпайбы, мейли жесинчи деп жоңозда сиз айткандай кылбастан, жок, бул сенин ден соолугуң үчүн зыян деп элечи. Мындай өзүбүз бекем турсак, бала дагы ошого көнөт. Ошон мисалы үчүн мурдагы учурларда андай фаст фудтар деген жок болчу да, айыл жерлеринде жакшынакай тамак аш, колдо бышырылган дегендей, баарысы отко бышырылган жакшынакай. Анан антип ооруган адамдар дагы өтө аз кездешет эле илгери. Анан андай керектөөлөр деле жок болчу. Мисалы үчүн азыр төркүн тамактар бар, бирок ошого жараша оорулар дагы абдан көп болуп атпайбы? Ошондуктан бул жанагындай туура эмес тамактанууга болгон адат кылып алган нерсени жойгонго ошо болушунча аракет кылышыбыз керек деп ойлойм. Шаар жерлериндегилерге өзгөчө, айылда эми
Эми бирок антейин десең айылдарга деле райондордун борборлорунда фастфуддар азыр сатылып калыптыр. Балдарды кызыктырат албетте. Корейлер айтышат турбайбы? Эмне үчүн кыргыздар өздөрүнүн сонун таптаза суулары, табигый суулары турса, зыяндуу газдалган суусундуктарды сатып ичишерине таң калабыз депчи. Ошондуктан бул жаман адатты да калтырганга аракет кылалы. Андан сырткары жанагы уурулук кылуу деген да бир чоң жаман адат бар, Уурулук бул көп учурда жөн гана адат эмес экен. Кичинекей кезде бала эми мындай бул бирөөнүкү дегенди билбейт го. Эми кичинекей бала барып туруп, сени каратып туруп эле сенин бир нерсеңди алып алышы мүмкүн, Бул эми муну уурулук деп айтканга болбойт. Себеби ал меники эмес, башканыкы дегенди али түшүнөлүк. Бирок мектеп окуучулары уурулук кылып жатса, анда буга кайдыгер караганга болбойт. Менин балам кээде классташым мага бул нерсени сунуш кылды, ошонусун сатып алсам болобу деп калат да, мисалы үчүн. Мисалы эмне десек, наушнигин сатып атат же бир саатын сатып атат деген сыяктуу. Атасынын сааты экен, анан кереги жок деп коюптур, анан сен ал деп коюптур, анан ошону сатып атат деген сыяктуулар болуп калчу да кичирээк кезинде. Анан мен айтчумун, эч кандай баага алба, бекер берем десе дагы алба. Сен билбейсиң аны чындап эле алганбы, чындап эле атасы бердиби же ал үйүнөн урдалган нерсеби, атасына көрсөтпөй балким алып койгон нерсеби. Ошондуктан башка бирөөнүн нерсесин албагының деп. Ошондуктан мектеп окуучулары уурулук кылып жатса, ошол нерсе билинип жатса, буга кайдыгер караганга болбойт экен. Ал эми адам кандай гана чөйрөдө жүрбөсүн, кандай гана шартта жашабасын, башкалардын бир нерсесин уурдап жатса, анын жашы өйдөлөсө деле, мисалы үчүн чоң киши болуп алып деле, ошол бул жагдай өзгөрбөсө, анда муну оору деп аташат экен да. Бул оору, кадимки эле айыккыс оору. Адам уурдамайын тура албайт дегенчи. Ошол ооруга жетип кетпеш үчүн баланы кичинекейинен ушул сапаттан арылтыш керек экен. Ууру кылган баланы баарынын алдына чыгарып алып ашкерелөө туура эмес дейт. Мисалы үчүн кээде класста бир уурулук болот дегенде, бирөөнүн баланча бала баланча кыздын тиги акчасын уурдап алыптыр деген сыяктуу нерселер болот эмеспи? Ошондуктан ата-энелер, тарбиячылар, мугалимдер, негизи эле балдар менен иштешкен баардык адамдар төмөнкү нерсени эске алыш керек экен. Негизи ууру кылган баланы баарынын алдына алып чыгып ашкерелөө туура эмес. Эгер уурулук ошол класс ичинде болгон болсо, баардык мугалимдерди, ата-энелерди, анан директорду, анан классташтарынын баарын чакырып алып жар салуунун эч кандай кереги жок. Бул жаман адатты оңдогонго караганда баланын көпчүлүк алдында тебеленген кадыр баркын, репутациясын кайра калыбына келтирүү өтө оор. Мисалы үчүн акылдуу ата-эне, акылдуу тарбиячы, акылдуу мугалим бала менен жекече иштешип, ошол адатты жоюп койгонго кудурети жетет. Эгерде акылдуу болсо, эстүүлүк кылса. Мен жакында эле ушундай окудум да, бир мектептен бир бала, байдын баласы экен да, анан бир жакшы нерсесин көтөрүп келет, кымбат нерсе сатып берет экен атасы, анан көтөрүп келип мактанып балдарга саат го дейм. Анан ошентип саатын мактанып, анан сумкасына салып коет экен. Анан бир бала айтат, мен болчумун деп жазган экен да. Мен токтоно албай ошол саатын балдар ойноп атканда ары карап турганда сумкасынан алып урдуп алдым дейт. Анан эле тиги бала чуу салып калды дейт да. Мен ушинтип саатым жоголду дегенде, анан мугалим баардыгыбызды чогултту, алдыга чыккыла деди дейт. Анан алдыга чыгарып коюп, эме балдардын баары турганда баарыңар көзүңөрдү жумгула, эч ким көзүн ачпайт дептир. Анан мен баарыңардын чөнтөгүңөрдү аңтарып чыгам, баарыңардын сумкаңарды аңтарып чыгам, эч ким көзүңөрдү ачпайсыңар деп. Анан ошентип анан бир баладан тапкан экен. Анан болду, эми табылды, эми көзүңөрдү ача берсеңер болот деп. Анан эч кимге айткан эмес экен. Анан көп жылдар өтүп тигил жана уурдап алган бала өзгөрүп, анан бир күнү мугалимге келет экен, ошол картайгандачы. Чоң рахмат сизге дейт экен. Сиздин ошол кылган мамилеңиз мени өзгөрттү. Эч кимге айтпай, мени эч кимге айткан жоксуз. Ошол мамилеңиз аркылуу мага аябай таасир бергендиктен мен мына өзгөрүп, өз күчүм менен иштеп, мындай деңгээлге жеттим дагы. Мен ошондо чечим чыгаргам, мен бүттү, уурдабайм, болду. Сиздин ошол кылганыңыз мага ушунчалык таасир бергендиктен мен өзгөрүп, мынакей мен ушундай деңгээлге жеттим, рахмат дегенде, тигил киши айткан экен да, ал киши уже картайып калган экен, мугалим болгон экен, өз учурунда. Анан мындай деген экен да: билесиңби, мен сен экениңди мен да билген эмесмин, анткени ошол учурда менин да көзүм жумук болчу деп айткан экен да, менин да көзүм жумулуу болчу депчи. Анан ошол нерсе, мындайча айтканда, балдарга да таасир берет экен да.
мындайча айтканда бул оору клиптомания деп коет эмеспи. Анан ошо оору менен чын эле уурдап алуунун да айырмасы бар да. Оорулуу адам психологиялык жактан чын эле жабыркаган болот, алар ошону уурдамайынча тура албайт да. Аларга ошол нерсе кереги деле жок, бирок уурдагысы келип ичинен кыйналып беришет, анан уурдагандан кийин эс алып калат, бирок ошол нерсе ага кереги деле жок. Ал эми уурулар мынтип карасаң, бир нерсеге могу бриллиант турдайм же болбосо могу банкка кирем деп атайын максат коет. Бул клиптоматиктер же клиптомания болуп ооругандар, алар максат деле койбойт, жөн эле уурдаш керек аларга. Ошондой бир ооруларга дуушар болуп калышат да. Демек, жанагындай балдарда кездешкен жанагындай жаман адатты оңдогонго караганда, дагы бир жолу баса белгилеп айта кетели. Анын көпчүлүктүн алдында тебеленген кадыр баркын репутациясын калыбына келтирүү алда канча оор экен. Ошондуктан муну жайуу эч кандай кереги жок. Элдин баарына билдирип жарыялап, баланчанын баласы же болбосо сен мына моореки шүмшүк деп аны элдин баарына алдына жарыялаштын эч кандай кереги жок экен. Акылдуу мугалим, акылдуу тарбиячы, акылдуу эне, ата эч качан мындай кылбайт. Баланы оорулук үчүн денесин оорутуп жазалаштын, уруп согуп аны камчылаштын таптакыр кереги жок. Биринчи жолкусунда өзүңдүн буюмуң жана башканын буюму деген эмне экенин түшүндүрүп коюу жетиштүү дейт. Эгер бир нерсе керек болуп жатса, мисалы үчүн сага саат керекпи, ошол эле сага акча керекпи же бир мисалы үчүн балдардан жагып калган нерсе керекпи, аны сөзсүз эле уурулук жолу менен алуу, уурулук жолу менен табуу чечим эмес экенин айтыш керек. Уурдалган нерсе деле жүрөккө тынчтык бербестигин туура түшүндүрүп коюш керек. Сен баары бир аны ачык колдоно албайсың. Мейли сен саатты уурдап алдың, аны баарынын көзүнчө ачык тагына албайсың. Аны көргөн сайын сен ошол оорулугуңду өзүңдүн, эгер адамдын абийири өлүп калбаган болсо, анда эстетип турат. Бул туура эмес, бул сеники эмес. Адамдын ичинде сүйлөп турган абийир бар да, адам баласына жараткандан берилген абийир. Ошол баары бир адамды тынч койбойт, дайыма эстетет. Ошентип кыйналгандан көрөк, андан көрөк мен сага сатып берейин, мүмкүн башкачасын же болбосо кел андан көрөк акча чогулталы, мисалы үчүн сатып берем ошону. Сага ошол жактыбы? Анда сатып алалы. Сатып алган нерсеңди өзүңдүн эмгегиң менен алган же болбосо нерсени жүзүң жарык тагынасың, элде эч кимден коркпойсуң дегендей түшүндүрүп айткан туура. Анан уруп согуп, сен кайдан чыккан ууру болдуң, ата-бабыбызда жок болчу мындай нерсе деп кайдагы сөздөрдү айткан менен эч кандай натыйжа бербейт экен. Анан бул жоругун дайыма эле эстетип айта берүү, ага өзгөчө ошо көңүл бура. Баягыда билесиңби, сен ушундай элең, сен ошол адатыңды койдуңбу, дагы ушинтип жүрбө деп бир жака бараарда, мисалы үчүн бирөөнүн үйүнөн бирдеме уурдап койгон болсо, уурдап келген болсо, кийинкисинде жиберип атып дагы баягы адатыңды карматпа деген сыяктуу сөздөрдү айта берүү дагы туура эмес экен. Тескерисинче, балам мен сага ишенем, жаман жоруктарды кайталабайсың, мен сага ишенем деп гана коюу жетиштүү. Андан көрөк ошо канткенде балама көбүрөөк убакыт бөлөм, канткенде балама мен пайдалуу нерсени үйрөткөнгө, аны менен көбүрөөк сүйлөшкөнгө, анын жан дүйнөсү менен эсептешкенге канчалык көбүрөөк убакыт бөлсөм болот дегенди ойлонгон оң экен. Эмне себептен уурдап атат, ошонун дагы тамырын билиш керек, түбүн билиш керек, бала менен сүйлөшүш керек. Анан балага дагы мындайча айтканда эме бериш керек да, мындай сен эмне жегиң келип атат же болбосо тандоо бериш керек балага. Кийим алууда дагы сен мен моуну сатып берем, сен моуну кийесиң. Мен аны кийгим келбейт атса, жок, моуну сатып берем, болду ушуну кийесиң. Ушуну кийишиң керек эмес. Же болбосо тамак жеп жатканда эле ушуну жейсиң дедимби, жейсиң деп кыйнап эмес, балага мындайча айтканда тандоо да бериш керек. Ошол себептерден дагы бала ушундай жаман адаттарга туш болуп калышы мүмкүн. Андан тышкары сөгүнгөндү бала ошол 1-класска кире элегенде эле үйрөнүп алат. Кичинекей балдар. Кээ бирде мен таң калам. Аталар отургузуп алып балдарын сөгүнгөндү үйрөтүшөт. Ушул нерсени мен көп көрдүм да. Минтип сөгүнүп койчу, антип сөгүнүп койчу деп анан сөгүнсө, бала эмне ал сөздүн маанисин түшүнбөйт. Тили жаңы чыгып аткан кезде, тили таттуу кезинде аны айтып койсо каат кырып күлүшүп, бала ойлойт да, сөзсүз жакшы нерсе экен, мен жакшы нерсени айтып атыптырмын. Ал бала маанисин билип коюп туруп ал сөздөрдүн. Ошондуктан ата эне үйрөтпөсүн, биринчи эне үйрөтпөсүн, ошондой сөздөрдү айтып сөгүнүп атса, кубаттап, ой азаматым менин деп тескерисинче аны мактабай, анын туура эмес экенин, эгер үйрөнүп алган күндө да, башка бирөөлөрдөн угуп үйрөнүп алган күндө дагы ал сөздөрдүн туура эмес экенин, адепсиздик экенин түшүнмөйүнчө
бала айта берет экен. Өспүрүм курактагылар көп учурда өзүн бир улуу кишилердей көз карандысыз көрсөтүүгө аракет кылгандыктан сөгүнүшөт экен. Өспүрүм балдардын көчөдө кетип баратып мындай чогуу кетип баратышып эле чоң кишилерди көзгө илбей сөгүнүп калышкандарын угам да. Анан эмнеге булар ушундай деп ойлосом, көрсө ушул мен деле чоң кишимин деген сыяктуу өзүн көрсөткүлөрү келет экен. Ошондой ата эне өздөрү жаман сөздөрдү айтып сөгүнүп сүйлөсө, анан баласын дагы тыя албайт. Ата эненин лексиконунда ушул сөз жоголгондо гана балдарында дагы жоголот деп айтсак болот. Ата эне сөгүнүп атса, анан бала сөгүнгөндө эмне сөгүнөсүң десе, сиз деле сөгүнүп атпайсызбы деген сөздү угат. Ошондуктан бул нерсе ата эненин лексиконунда дагы болбош керек экен. Уят экенин, адепсиздик экенин балага эскертип туруш керек экен. Демек, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип калды. Биз айта турган дагы көп сөздөр бар эле. Ошентсе дагы негизи жаман адаттар болгондо балага камкор, бир чын жүрөктөн көңүл бурган мамиле гана, өз ара жылуу мамиле, өз ара ишенич гана балдарды, ушул өспүрүмдөрдү зыяндуу адаттардан арылышына жардам берерин ата эне эстен чыгарбашы керек экен. Эң негизги маселе ушул экен да. Биз урушуп, сабап, тилдеп же болбосо башка не кылып эч качан балдарды жаман адаттардан арылта албайт экенбиз. Камкор, чын жүрөктөн көңүл бурган мамиле, кайдыгер болбой, эмне себептен мындай кылып атат, көбүнчөсүнүн бир жылуулук менен азыркы учурда дүйнөдө ансыз деле негатив көп деп атабыз. Анан ошол нерсенин баарысын үй бүлөдөн дагы кылбай, үй бүлөдөн дагы аны урушуп, тилдеп, анан жаман сөздөр менен көңүлүн чөгөрбөй, тескерисинче үйгө келгенде ал жакшы нерсени көргүдөй, жакшы үлгүнү алгыдай, ата энесинен жакшы сөздөрдү уккудай болсо гана ушул жаман адаттардан арылганга ага алда канча жеңил болот экен. Ал бала менен жөн эле сүйлөшүп эле, сүйлөшүү иштерин жүргүзүп, ал бала менен аны мактап, анан жаман жактарын эле көрүп калбастан, ал колун сорбой жатканда, азыр соргон жоксуң колуңду деп ошол учурда мактап койсо, бул жагат турбай апама деп бала аракет кылып баштайт, мындайча айтканда. Жаман адаттардан арылганга биргелешип аракет кылалы, ардактуу угармандар. Балдарыбыз бизди кубандырган ар дайым үлгүлүү, адептүү балдардан болсун, ылайым. Дүйнө эмне деген нерсени сунуш кылбасын, кандай бир өзгөчөлүктөрдү сунуш кылбасын, бирок баары бир адамзаттык баалуулуктар, тазалык, тартиптүүлүк, адептүүлүк баардык учурда түбөлүккө баалуу бойдон кала берет деп айткым келет. Бизге бөлүнгөн убакыт болсо соңуна келди. Биз сиздер менен бүгүн балдардагы зыяндуу жана пайдалуу, зыяндуу жана зыянсыз адаттар деген теманын айланасында сөз кылдык. Эмесе келерки уктурууга чейин сиздер менен коштошобуз. Сиздер үчүн кызмат кылгандар бүгүн мен, журналист Асель Кайыпова жана үй бүлөлүк маселелер боюнча консультант психолог Зульфия Абдрасулова болду. Режиссерлук пультта Айнара Маматкадырова кызмат кылды. Келерки шейшембиде сиздер менен кайрадан үн алышканча сак саламатта болуңуздар. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө тынчтык жана бакубатчылык болсун, ардактуу угармандар. Жергебизде тынчтык болсун, оорубаңыздар, эмки уктуруудан үн алышканча саламатта калыңыздар.